Бул Сокулук районуна караштуу Северный айылы. Айылдын жашоочуларынын басымдуу бөлүгү Тажикстандан келген этникалык кыргыздар. Бурана медиа атайын адис менен бирге айыл тургундарынын пандемия учурунда кантип күн кечиргендиги жөнүндө кабар алууга келдик. Ошондой эле хирург Бакыт Токтогазиев санитардык эрежелер, COVID-19 симптомдору, иммунитетти көтөрүү жана туура дарылануу боюнча кенен маалымат берди. Бая ушу эки пандемия өттү, в принципе, жана экинчи үчүнчүсүндө азмо чоң кыйын бир штамдар чыгып атат деп атат, тяжелыйраак өтүп атат деп атат аларчы. Анан кичинекей балдарды мурун мисалы дүйнөлүк практика боюнча 13 жашка чейин бала пневмония менен ооруп көргөн эмес да. Например, биринчи экинчи балынадачы. А азыркы үчүнчү балынада дейт уже кичинекей балдарлар ооруп баштады да. Кичинекей жаңы төрөлгөн балдар ушинтип ооруп баштады. Анан баягы мурунку эки пандемияга караганда более тяжелыйраак өтөт деген маани болуп атат да. Азыр бизге Кыргызстанга келе элек. Өзбекстанга бирөө келди, бир случай болду. Ошол жана британский штамм деген бар, ошо коронавирустун эле бир түрү да. Баягы ар кайсы мамлекетке барганда ар кандай бир элден бир элге жукканда ал өзү мутировать этилет экен да, мындай өзгөрүлөт экен да, өзүнүн кейпин, жүрүп турушун өзгөрүлгөндө ушундай эле мутация болуп, анан ушундай өзгөрүлүп атат да. Анан мутация болгондо булар күчтүүрөөк болуп калат да. Мисалы сиздер деле мындай жеңил жерден жашап оор жакка барганда башкача ой жүгүртүү болот да. Ал деле мисалы вирус деле ошондой сыяктуу мааниде кетип атат да бул деле. Жана симптомдорунда баягы баштапкынан азыркыга чейин өзгөрүү болдубу анан? Эч кандай өзгөрүү болгон жок. Мисалы бир адам ооругандан кийин, бир адам ооругандан кийин 2 күндүн 5 күндүн ичинде симптомдору пайда болушу мүмкүн да. Температура, кашель да. Анан мол жыт кетет да, кулагыңыз башы мүмкүн, муундарыңыз оорушу мүмкүн, эттериңиз оорушу мүмкүн, ушундай да. Основной ушул симптомдор ошолор. Анан тамактын даамын сезбей калышыңыз мүмкүн. Бул основной нерселер. Себеби ошо вирус биринчи келгенде эле мурдунга кирет экен дагы, анан ошол жакта атайын былжыр челинде ошо рецепторлор бар, ошолорду поражение кылат. Анан ошол себептен жыт сезбей, анан даам сезбей калган ошол экен да. Андан кийин анан ылдый түшүп атып, анан ошол өпкөгө өтүшөт. Бул негизи өпкөнү өзү поражение кылбайт, по идеечи. Бул майда сосудтарды, кан тамырларды поражение кылат да. Ошо кан тамырларды поражение кылгандан кийин ошо кан тамырлар бүтөлүп, анан баягы кан тамыр бир клеткага барып тамак бериш керек да. Ошо тамак бербей калган үчүн, кан тамыр бүтөлүп калган үчүн ал клеткалар өлүп баштап, анан ошентип пневмония башталып атат да. Иммунитетти кантип көтөрөбүз? Жаш балдарды, орто эмелерди, эми картайгандарды көтөрүш кыйын. Мына 60-70 жаштагы. Ошого чейинге кандай көтөрөбүз иммунитетти? Иммунитетти баягы ошол эме да, баягы биздин менен кыргыз элиндики, бирок эме да, жакшы себебибиз бар, что этти колдонобуз көпчү тамакачы. Этти мындай свежий тамакка этти колдонгон жакшы. Себеби ошол иммунитет өзү белоктон курулат да негизичи. Анан ошол этти жегенде ошо белок туруп турат да. Анан эми баягы чөп чарды да унутуп калбай. Чөп чарда көп витаминдер бар. Уй эти, кой эти, жылкын эти. Үчөөндө тең бар. Бирок дүн этинин майлуулугу көбүрөөк. Жанагы ошол улгайган кишилердикичи, жүрөк ооруга эметкен болунча, аларга биз ошол койдун этин жебегенге аракет кылдырабыз. Эң эле диетический бул ошол тоокту менен уйдун эти да, негизи ошолорго жакшы. Мисалы майлуу жерлер эмес бар да, чисто сулп эттер бар да. Ошо сулп эттеринен жегенге жакшы да аларгачы. Мындай куруп жебей, наоборот мындай кайнатып жеген жакшы да ошол. Шорпосун ичип дегендейчи. Овощи, фруктыны көп жеш керек. Көп жеш керек. Себеби витаминдин баары көп, микроэлементтин баары көп да. Ошол себептен баягы мындай бир эле эттен эле туруп калбай, иммунитет баардык мындай комплексине келип, анан баардыгынан турат да. Ошол себептен ошолусу жакшы да. Бардыгын колдонгонч. Анан таза абага чыгыш керек болот. Бул мындай скучинность деп коет. Скучинность деген баягы бир үй бүлөдө кээ бирлер киши көп жашап калышы мүмкүн да. Ошол себепти кичине баягы ошол кышында деле, жайында болобу, кандай баягы аба кирип тургандай көп болуш керек болот. Искусственный көтөрсө болобу? Через медицина. Медицина көп мындай народный медицинада колдонгон мындай чөп чарлар бар. Жана экстракт алоэ деген бар. Ошол эле бал бар.
ошол нерселер дагы көп таасир этет иммунитеткеч. Ошону да колдонсоңуздар болот да. Жолугушуу учурунда айыл тургундары өздөрүнө тиешелүү болгон негизги көйгөйлөр тууралуу да кеп козгошту. Бул кайрылманын статусу жана жарандык алуу маселеси. Этникалык кыргыздар жашаган кайсы айыл болбосун жарандык алуу боюнча жардам көрсөтүүнү суранышат. Северный айылынын тургундарынын айтымында чоңдор жарандык алууга жетишкен. Бирок акыркы жылдары балдарга, 17ге толгон өспүрүмдөргө жарандык алуу татаалдашкан. Жарандык маселесинде Бурана медианын жардамы этникалык кыргыздар менен акысыз юридикалык кеңеш берип жардам көрсөткөн фонддорду байланыштыруу болду. Тагыраак айтканда алардын телефондору менен бөлүшүп, жарандык боюнча кандай гана суроолор болбосун, кайрылуу мүмкүн экенин белгиледик. Мындай жардам көрсөткөндөрдүн бири балдарды коргоо фонду. Этнические кыргызы обращаются в основном по проблемам документов. Вот они не могут получить, допустим, не знают, они не могут получить гражданство. Этникалык кыргыздар негизинен документ көйгөйү менен кайрылышат. Тагыраак айтканда жарандык алуу жолдорун так билбей кыйналышат. Негизи Кыргызстандын паспортун алуу үчүн алгач кайрылман статусун алуу керек. Миграция кызматында этникалык кыргыздар менен иштеген атайын бөлүм бар. Тажикстан же Өзбекстандан келип, бирок өздүгүн тактаган бир да документи жоктор бар. Алар менен эч ким сүйлөшпөйт. Жок дегенде туулгандыгы тууралуу күбөлүк алып келди дешет. Мага кайрылгандардан алгач эмне документтери бар экенин сураймын. Алар менен таанышып чыккан соң, миграция кызматынын азыр айтып өткөн бөлүм менен сүйлөшөм. Кайсыл документтер бар экенин айтып, кайрылган кишинин документтери менен жөнөтөм. Жардам берүүсүн суранам. Бул негизи миграция кызматынын түз милдети. Мен ким болбосун колумдан келген жардамымды көрсөтөм. Биз менен болгон жолугушууга Северный айылынын ондогон тургундары катышты. Өз кезегинде алар айтылган маалыматтарды айылдын башка тургундарына да жеткирүүнү убадалашты. Запрос жүгөрүп 1,5 жылда алынган жок бизге. Ошону эми просто силер деле туура айтасыңар, баягы информация берди бираз туура багыттап, анан кийин даярдык көрүлдү дегендей кылып, баягы элдин муктаждыгын карап жүгөрүңөргө чоң рахмат чын эле да.